Salam dostlar. Funkcionar туралы да кененирээк айтып берейин. Буга чейин бир аз көрсөткөттүм эле. Эми мындай расмий сыяктуу бир аныктамасын берейин. Функция бул белгилүү бир тапшырманы аткарган жана программанын башка бөлүктөрүнөн чакырылышы мүмкүн болгон код блогу. Демек бул бир блок экен, э? Мына бир кичинекей блок экен. Анан ал бир тапшырманы аткарат экен. Анан ал жазылган функциянын башка жерлерден, ушу башка мисалы башка функциянын ичинен же бир класстын ичинен чакыра берсек болот экен. Функция эмне үчүн колдонулат? Функциянын артыкчылыктары мындай. Оңоюраак уюштуруу үчүн. Модулдуулук. Оңоюраак уюштуруу үчүн дегенге токтоп кетсек, эгерде сиз жөн эле мисалы могу жерде мурун жазылган кодторду көрө эле мондай эле кете берсеңиз катар менен тизип элечи. Муну бул кодду кайрадан колдонуу бир кандай бир иреттөө баш аягы какта экенин эми ушуну элестетсеңиз сизде ушундай коддон дагы бир нече жүз сап бар дейли. Анан сиз башы каякта аягы каякта ортосу эмне болуп атат деп түшүнбөй кетишиңиз мүмкүн да. Ошон үчүн мындай функцияларга бөлүп мындай иреттеп койгон абдан жакшы болот да. Ошол оңоюраак уюштуруу деген ошол нерсе. Модулдуулук деген бул кийинчерээк кичирээк функцияларга бөлүп кайрадан колдонуу үчүн деген сөз да. Бир жана чоң бир нече жүз саптан турган кодуңузду бөлүп коесуз дейли. Анан кээ бир жерлерин ошо кээ бир функцияларды кайра кайрадан колдоно берсеңиз болот. Сиз эгерде аны функцияга бөлбөй шатыратып эле бир шейшеп кылып жазып кете берсеңиз анда кайрадан көчүрүп мурунку логиканы кайрадан жазып чыгышыңыз керек болот да. Ал бул кодуңузду өтө татаалаштырып жибериши мүмкүн. Оңоюраак сыноо тестирлөө үчүн да функцияларда жазышат. Ошондой сиз жанагындай кичинекей кичинекей логика бөлүп койдуңуз. Ал логика карата кандай бир тесттер жазып койдуңуз. Мисалы сумма чыгарган функция жаздык эле өткөндө. Анан ал сумма чыгарганда мисалы эки санды бердиңиз ага. Анан суммасын өзүңүз билесиз да мисалы эки кошо эки барабар төрт экен. Ошол сыяктуу функцияларды кечиресиз. Ошондой тесттер жазып коесуз текшерип чакырып текшерткен. Ага кандай бир өзгөртүүлөр киргизесиз дейли функцияларга. Функцияларга кандай бир өзгөртүүлөр киргизип атканда ошол тесттер дагы эле өтөт абы же ичинде бир логикасын туура эмес жазып алып билбей байкабастан өзгөртүп алып анан тесттериңиз кулап калса анда айтат могу жерде ката кетти сенин логикаң туура эмес деп. Ошондо функцияларга бөлүп койсок оңоюраак болот. Абстракция үчүн кандай бир татаал формуланы жазыңыз дейли бир функциянын ичине. Аны кодуңуздун ичинде эле жазып кетсеңиз деле болот албетте иштей берет да. Жөн эле ал формула жазылган жерге келгенде сиз бул эмне эле кандай иштечү эле деп кыйналып кетесиз да. А сиз мисалы аянт чыгарган функция жазып коесуз. Функциянын атын аянт бер деп жазып койдуңуз дейли. Анан ал абстракция болуп демек башкача айтканда ичиндеги ызы чуусун баарын көрсөтпөй жашырып сизге кичинекей эле функция берип коет. Функцияларды колдонуунун артыкчылыктарын төмөнкү мисалдан көрсөңүз болот. Бул мисалда тамак бер функциясынын ичинде башка функциялар чакырылат. Анын ичинде эмне болуп жатканын көрсөк болот. Код жана таза жана мындай түшүнүктүүрөөк болуп атат да. Мисалы сизге бир кандай бир тамактын аты келди могу функцияга. Кандай бир тамактын функциясы келет э мисалы куурдактык наму келди. Сиз ошол функцияны чакырып койдуңуз тамак бер деп. Анан сизге бир кандай бир объект келди, бир нерсе келди, ал нерсенин тамактануу деген бар, ошону чакырып коесуз. Анын ичинде карап көрсөк татаал процесси жүрүп атат да. Бул функция көрдүңүз бе мында жашырып койду мунун баарын ар жакка катып койдук дейли көзүбүздөй көбөсүн деп. Ичинде ошо өзүнчө бир функция бар тамак жаса деген. Ошондо бул татаал дагы бир процессти катып коюп бул жерге кичинекей функция чакырып койдук. Ошо тамак атын берип мисалы курдак мэрде келди беле эми бияка кетти. Анан бир идиш дедик. Идиш бер дедик. Ага бир идиш деген объект берди дейли. Анан ошол идиш деген объектинин ушу методу бар экен тамак салып кой дегенчи. Ошону тамак бербесек ошо идиштин ичине салып койду.
Анан идиш кайтарып берилди да. Анан биз аны ушундай тамак салынган идиш деп колдонуп кеттик. Анан ошо идиштен тамактануу дегенди колдонуп кеттик.